Могу Камчыбек Ташиев жөнүндө дагы сөз кылбасак болбойт. Биз Камчыбек Ташиевди 2020-жылы эл катары мен да колдогом да. Ушундай бир Садыр Жапаров экөө жакшы тандем түзүп, президенттин ишеничин аткарат деп баарыбыз Кыргызстан боюнча колдогонбуз, чынын айтыш керек, акыйкаттык. Азыркы учурда ошол ишеничтин баарын пайдаланып, канча деген бизнесмендерди тоноп Ташиев, жада калса мынакей түрмөдөн өргөндөрдү, мынагу Камчы Көлбаевдин өлүмү боюнча баардыгы ушул Ташиевдин колунда, кийин мойнунда болот баардык ишичи. Анткени азыр тонолгон бизнесмендер, Кыргызстандын өзөгү болгон, салык төккөн, мындай өтө көп, миллиард деген, миллион деген сом салык төккөн бизнесмендерди кайра кайра кустуруп алып барып камап, алардычы Ташиевтерчи УКМКсы менен чогуучу эми мындай бир чоң бир бандитский жизньди алып келип койду да Кыргызстангачы. Ташиевден чындап эле кутулганыбызга Кудайга миң мертебе шүгүр айтабыз да. 4 миллиард 175 миллион сомду булар мына 4 эле жылда ушундай урдаптыр да Ташиевдин семьясычы, клан, эме, ташиевский кландарчы. Мурда эле бай болчук дейт, мурда эле бир жашообуз жакшы болчу дейт, мурда эле заправкаларыбыз бар болчу дейт. Ооба, анысы макул, заправкалар бар, бай дейлик. А эмне үчүн анда баласы дөңгөлөк урдады? Биз Ташиевке элдин бере турган суроосу аябай көп. Ажо дагы могу мээримдик кылып атат да Ташиевтергечи. Негизи Ташиевди семьясын алып келип камаш керек буларды, Шайырбегин, Таймуразын, Камчыбек Ташиевдин өзүн алып келип камаш керек. Жада калса фейктерге ушундай бир спонсор болгон аялын алып келип камаш керек булардын. Булар Кыргызстанды аяган жок да. Элдин жашоосу 4 жылда кандай болду? Кымбатчылык басып калбадыбы бизди? Баардык нерсени Ташиев өзүнүн колуна алды да. Баардык нерсе, любой жерге барсаң, Ташиевдин кишилери. Эл тирлик кыла албай калдык да. Кыргызстандын экономикасын көтөрөм, мен деген ушундай бир элдин алдында ак болуп иштейм деп Кудайга ант ичкен, мыйзамга ант ичкен Ташиевдин аягы эмне болду? Ууру болуп калды да булар семьясы мененчи. Разбойник, государственный разбойник деп коет муну. Элинин чөнтөгүнө кол салып көнгөн булчу илгери элечи. Анан бир карасаң, баласы квартира берип атат, кечээ дөңгөлөк урдап жүргөн баласы. Бир карасаң, өзү квартира берип атат. Откуда булардын мынча деньги? Каяктан бул байлыгы буларда? Биз мамлекеттин ортолук байлык бул. Мамлекеттин байлыгы бул жалпы элдин ортолугу эле эсептелет мыйзам боюнча дагы. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздерден жардам сурап кайрылып жатабыз. Үч баланын энесимин. Уулум Омар 6 жашта, врожденный паралич, ДЦП төртүнчү степенде. Жалгыз бой энемин. Үч баламды Алланын жардамы менен өзүм чоңойтуп келатамын. Ооруган балам менен жашоо аябай караңгы болуп кетет. Балам тырышып ооруса, жан дүйнөм, менин денем тырышкандай кыйналамын. Суранамын, кыргыз элим, балама 5 сом, 10 сом болсо да жардам бериңиздер. Жок дегенде, мени көрсө, апа деп мени тааныса деп үмүттөнөм. Жаны оорубай жашаганга себепчи болуңуздар, суранамын. Балдарыңыздар оорубасын, улуу Рамазан айында дубаңыздар кабыл болсун. Мамлекет сиз менен менден куралат, жалгыз Ташиевден семьясынан куралбайт да. Урматтуу президент, Ташиевден генерал полковник деген званияны алыш керек. Бул генерал полковникке татыксыз. Бул даже мындай айтканда солдат дагы эмес, форманы кийип алып ОПГлар жасабаган, мындай кан ичкен бир руководство болду десем жаңылбайм Ташиевди. Анткени кайсы бир бизнесмен болобу, башка болобу, Ташиевтерге аябай мындай эме көп да, жалоб көп көрүп атасыздар. Азыр 2000ден ашык эме деп атат, арыз түштү деп атат. Бул Ташиевдин мамлекеттик сыйлыктарын баарын, урматтуу президент, кайра аркага кайтарып алыңыз. Бул мамлекеттик уурулуктан кармалды. Булардын Ташиевтердин жанында Райым Матраимов жөн эле 1 сомдук бомж болуп калды, бомж. 12 миллиард. Биз Райымды миллион, миллион дейбиз, а бирок Райым буларды болуп аргумент тоногон жок да. Бирөөнү камап, бирөөнү сабап, өлтүрүп, уже Ташиевдин колу кан. Буга генерал деген чын, буга аябай мындай туура келбеген иш да. Ташиев генерал полковник болуп алган, эмне кылды? Башка мамлекетти жеңип, Кыргызстандын желегин сайдыкпы? Жок, жеңилдик мисалы да. Камчы Көлбаевди өлтүрүп, мамлекетке төгүп атам деп, баардык унаалардын баарын, бирөөсүн Эдунун акеси алып, бирөөнүн дагы бирдекеси алып, ушу өздөрү эле билип алганы көрүнүп калбадыбы? Биз президентке ушундай бир эме болгондо, президентибиз Ташиевди кызматтан кетирбегенде, Ташиевди кыргыз элин кууратмак бул каракчы. Урматтуу президент, ушул сизден бир көптөн көп өтүнөм, жеке өзүмдүн атыман өтүнөм: ушу Ташиевдин генерал полковник званиясын алып, мамлекеттен кандай бийик сыйлыктарды алган болсо, баардыгын мамлекетке кайтарып, мунун өзүн жоопко тартыш керек, урматтуу президент. Албетте, мен бул өзүмдүн жарандык укугум, конституциялык мыйзамыма да өзүмдүн укугумду айтканга бул конституция уруксат берет, мыйзам боюнча. Эми Ташиевдердин үй бүлөсүн, Шайырбек Ташиевдин жалгыз өзүндө 12 миллиард сомдук, 12 миллиард сомдук байлык бар экен. 12 миллиард, бул деген мындай айтканда эки үч областтын бюджетинен көп да биздин Кыргызстандынчы. Мурда Шайырбек ушундай байлыгы бар беле Шайырбектин? Шайырбекке бере турган суроо аябай көп. Шайырбектин мурда ушундай байлыктары бар болсо, эмне үчүн ошол убакта Шайырбек ушинтип элге ачык айткан эмес ошол 2015, 2020-жылга чейинки байлыктарын? Өздөрүнүн эле, Ташиевдин өздөрүнүн эле территориясы айтып атат, таң калышып атат жакындары: «Эй, булар мындай эмеси жок болчу, — дейт, — мындай байлыгы, булар кандай болуп калды?» — деп жанында мындай жакындарынын баары айтып атат да, өздөрү таң калышып атат. Эми бизди Ташиевке окшогон эле келип, бир зөөкүр келип, Кыргызстанды иниси 12 миллиард, өздөрү 4,5, 4 миллиард 100 миллион, 175 миллион сом тоноп кете берсе, биздин келечекке эмне калат? Келечекке жүн дагы калбайт, жүн. Ташиевдердин мүлкүнүн баардыгын мамлекетке алыш керек. Бул Ташиев кыргыз элине иштеп атам, кыргыз элине ОПГлар менен күрөшүп атам, коррупция менен аёосуз күрөш болуп атат деп, өзү коррупционер, өзү ОПГ болуп алды. Кудайга шүгүр, калыстык жок жерде Кудай Таалам өзү калыстыкты орнотот. Кудайдын калыстыгынан өткөн калыстык болбойт бул дүйнөдө да, аркы дүйнөдө дагы. Азыр маалыматтар бар, мисалы, могу Эдунун байлыктарын баарыбыз көрүп атабыз, урматтуу кыргызстандыктар, Эдунун байлыктарын баарыбыз көрүп атабыз. Камчы Көлбаевдин бронированный машинасын, 150 000 доллар турат ал машина, бир тууган акесине берип койгон Эду. Макул, аукция менен утту дейлик. Кайсы банкка акча төктү, кана квитанциялары, мамлекетке өткөн мүлктөрүнүн кагаздары канакей? Бирөөсүн да элге көргүзгөн жок да Ташиев, бирөөсүн да элге көргүзгөн жок. Буларды камап, туптуура кылат мамлекетти. Ушуга Эдиге окшогон, Ташиевке окшогон каракчылар мамлекетти кууратат. Ташиев байлык жагынан Бакиевтерден, Жаныш Бакиевден ашты. Райымды бияка коюптур. Райым Ташиевтердин жанында бомж болуп калды, бомж. Райым миллион деген сөз уже жок, Ташиев миллиард болуп калды уже азыркы данный учурда. Акыйкат айткандардын баарын камайт Ташиев. Мына алды, эми чыгып атат түрмөдөн. Эл уже мындай Ташиевке тойгонбуз да, уже дудукча сүйлөшүп калдык: бул чечет, анан бул чечет, анан бул чечет, тиги чечет деп дудукча сүйлөшүп калдык да. Эми бул Ташиевтердин байлыктарын, мүлктөрдүн баардыгын. Мындай кылдат текшерип, баардыгын мамлекетке кайтарыш керек. Бир эле кишиде ушунча байлык болсо, азыр мынакей мындай бир маалыматтар чыгып атат, мындай Шайырбектики 12 миллиард болуп атат сом менен, Ташиевдин өзүнүкү 1 миллиард долларга жакын деген сөздөр чыгып атат да. Анткени мен буга ишенем, маалымат сөздөрүнөчү. Анткени элдин жашоосу ит минип калды да, ит минип калды. Ташиевтерди, кайсы ботекстер, кайсы котекстер Шайырбекти мактап жүргөнүн баарыбыз билебиз. Ташиевтерди фейктер мактап жүргөнүн билебиз, бир 10 чакты ботекс мактап жүргөнүн билебиз, конченый 5000 сомго арзандар. Булар ошо ботекстер менен саясат жүргүздү да, бизди мактап тургула деп, кичине тыйын пыйын берип коюп. Ал ач курсактар ага макул, главный курсагы тойсо болду. Ташиевди алып келип, буну камаш керек. Буну камаса, башка карышкырларга дагы аябай мындай сабак болот да. Эч мындай акыйкат айтканды, бир аз бир пост жазып койгонду аркасынан куугунтап, материал топтоп, аны алып келип камап, сотторго указание берген баардыгы, мага саясий камактардын баардыгы Ташиевке тиешелүү. Бул Ташиев эч кимди уккан жок да, эч кимди уккан жок. Ташиевдин кылган иштери бул саясий тарыхта кандуу кол саясатчы болду. Бул Ташиевдин колу кан. Мына түрмөдөн, СИЗОдон, мисалы, үч киши өлдү: Арстан Алай өлдү, жана банктын зам директору өлдү, берки Казакбаев өлдү түрмөдөн. Алардын баардыгына бирөө жооп бериш керек да. Ташиев баардыгын мен мойнума алам дебеди беле? Мыйзамдуулуктун баардыгы мыйзам негизинде чечилет деп, мамлекеттин казынага кол салгандар колун сындырабыз деди эле го Ташиев. Ташиевдин колун сындырмактыгы, бунун колун теркадан өткүзүп жибериш керек, мындай эле манты туураган теркадан. Айнанайын, бир семьяда, бир семья нар жак бери жагы сом менен 20 миллиард сом чогултушуп байлык. Анан Ташиевиңер өзүнчө чогулуп, булар семейникалар баардыгы өз өзүнчө чогултту да, чогулуптур да. Эми мындай баягы элдин арасында айтылган сөздөр да. Шайырбектин жалгыз эле өзүнүн бюджети Нарын, Көл, Таластыкынан көп болуп атпайбы, 12 миллиард. Бизде Таласка 1 миллиард 900 миллион сом бөлүндү Таласты оңдоого. Могу Ташиевдин алып келген кадрларын баардыгын текшериш керек. Булардын баардыгы эле мындай мурда бейбачыр болчу, буларды билебиз да, биз мындай сыртынан тааныйбыз да. Өзгөчө могу Таймуразды текшериш керек. Бул бырылдак жакшы эле Жалал Абад менен Ошту жүдөтүп коюптур. Бизнесмендер тоношту, канча деген салык төккөн, эме элдерди жумуш менен камсыз кылган бизнесмендерди тоноп, аларды алып барып камап, өлкөнү ушинтип өнүктүрдүбү Ташиев? Өлкөнү Ташиев тоноду, өнүктүргөн жок. Бул гарантия. Эми баарыбыз көрдүк да. Мына азыркы 4 миллиард 175 миллион сомун бул возврат төлөп эле атат. А тиги жана камалган төртөөбү түп түз схеманы айтып берип атат. Ташиевдер мондай кылган, мондай кылган, могу схема менен биз ушундай иштегенбиз деп. Уже показания кетти да. Бул деген сөз төлөп берем деген сөз, мен уруулугумду мойнума алып, мамлекетке кузуп берем деген белги бул. А ошол учурда эмнеге айтпайсың Ташиев деген сөздү? Мыякта бир көкмейлер бар да. Ошол учурда айткан менен менде эмне пайда эле? Көлбаевди өлтүрүп койгон Ташиев мени өлтүрө албайт беле? Ташиев өзүнүн убийствосун мойнуна алып атат. Мен Камчы Көлбаевди мамлекеттин келечеги үчүн Өлтүрүп койдум деп атат. А биз ойлодук да, бул мамлекеттин келечеги үчүн жанын сайып күрөшүп атат деп. Көрсө, бул каракчы, бул разбойник Ташиев. Көлбаевдин байлыгын алыш үчүн, мамлекетке эмес, өзүнө, Көлбаевди өлтүргөн. Бул юристтер түшүнөт, бул чистый убийство ради государства эмес, жеке өзүнүн интереси үчүн. Бул Ташиевке чистый убийство. Бул мойнуна илсе болот, анткени бул өзү кайсы бир жерде жолукканда мындай вид ин серьезный кылып, мындай генеральский вид кылып атат да. Ошентип айтып атат: «Мен Көлбаевди өлтүрүп койдум келечек үчүн, ради государства», — деп атат. Ради государства деген, адамды өлтүрүп, ради государство ну түзө албайсың. Колу канга малынган адам ал эч качан мамлекетти алдыга сүйрөй албайт. Бул кыргызчада макал бар: «Кан кое бербейт» деген. Мына, мисалы, баарыбыз билебиз. Мен, мисалы, ОПГларга болушкан жерим жок. Камчы Көлбаевдин апасын тоюна барды деп, мен деген бизнесменди алып барып туруп, Ташиев иш козгоп камады. Бул деген ОПГларды каржылады деген жөө менен. Бирок ОПГларды алдыга коюп, мындай экранды жапканда, эл көрбөсүн деп, аркасында Ташиев өзү чоң чоң кылмыштар жасаган. Эмне кылмыш? Ошол алып келип камаган байларды сындырыш, акчаларын сындырыш. Мамлекетке, мисалы, төктү дейли, макул, өзү айтты, 4 миллиард төктүк депчи. Төккөндөн сырткары дагы сол чөнтөк, оң чөнтөк дегендер бар экен да, түрмөдөн чыгыш үчүнчү. Мынакей, ушундай бир оор доорду өткүздүк, урматтуу кыргызстандыктар. Азыр дагы коркуп отурат анча мынчалары, Ташиев келип калса, биз эмне болобуз депчи. Кудай буюрса, кудайдын жардамы менен бул каракчы чабылды. Каракчы келбейт, кудай буюрса. Президентибиз айтпадыбы, болду, бул келбейт депчи, буга кызмат берилбейт деп. Болду, президенттин сөзү уже болду, бүттү деген сөз да, эчтеке жок буга деген сөз. Азыр дагы бир 2-3 айдан кийин көрөсүздөр, укмуш УКМКнын балдарынын үстүнөн арыздар түшөт. Ошо Ташиевдин таш доорундагы УКМ, азыркы эмес, Ташиевдин доорундагы. Азыр баары коркуп атат чындап эле, кайра Ташиев менен элдешип алса, эртең бүрсү күнү ак бусик келип бизди жүктөп кетсе деген, баары коркуп атат. Баягы ак бусикти түшүнө киргизип койгон да баардыгынычы. Урматтуу достор, мына, могул жерде 101 киши болдук. Баарыңар бир бирден поделиться кылып койсоңуздар, могул жерди бир нече адам көрөт да. Анан кийин мен эмне дейт элем: Кыргызстанды тоногон ушундай семейный клан, планы жок кландын, Ташиевдин үй бүлөсүн алып келип, Ташиевдин өзүн дагы, Шайырбек Ташиевди дагы, Таймурасты дагы, ана Абдысатар, Абдысабарбы, Абдысапарбы, министр транспорта, өкүл баласы, алып келип туруп баарын камаш керек. Мага апам айткан: «Көп дүйнө башыңа мүлүк болбойт, балам, көп дүйнө жыйнаба», — деп. Мен андайга жол бербейм деп апасы менен ант ичкен. Бул тиги.